Ким жакшы аял таба алат? Анын баасы асыл берметтерден да жогору. Ага күйөөсүнүн жүрөгү ишенет, күйөөсү кирешесиз калбайт. Ал күйөөсүнө өмүрү өткөнчө жамандык менен эмес, жакшылык менен гана кайтарат. Ал жүн, зыгыр буласын өндүрөт, өз колу менен чын жүрөктөн иштейт. Ал аял соодагерлердин кемелерине окшоп, өзүнүн нанын алыстан табат. Ал таң ата электе эле туруп, үйүндөгүлөргө тамак берип, күңдөрүнө белгиленген иштерди тапшырат. Жер алгысы келсе, ага да ээ болот, өз колунун жемиши менен жүзүмзар отургузат. Белин бекем бууп, булчуңдарын чыңдайт. Ал өз ишинин жакшы экенин сезет, анын чырагы түн ичинде да өчпөйт. Колун жип ийрүүчү чарыкка сунат, колуна ийик алат. Жардыларга алаканын ачат, муктаж болгондорго колун сунат. Суук болгондо үй бүлөм үшүйт деп коркпойт, анткени анын үй бүлөсү эки сыйрадан кийим кийген. Ким жакшы аял таба алат? Анын баасы асыл берметтерден да жогору. Ага күйөөсүнүн жүрөгү ишенет, күйөөсү кирешесиз калбайт. Ал күйөөсүнө өмүрү өткөнчө жамандык менен эмес, жакшылык менен гана кайтарат. Ал жүн, зыгыр буласын өндүрөт, өз колу менен чын жүрөктөн иштейт. Ал аял соодагерлердин кемелерине окшоп, өзүнүн нанын алыстан табат. Ал таң ата электе эле туруп, үйүндөгүлөргө тамак берип, күңдөрүнө белгиленген иштерди тапшырат. Жер алгысы келсе, ага да ээ болот, өз колунун жемиши менен жүзүмзар отургузат. Белин бекем бууп, булчуңдарын чыңдайт. Ал өз ишинин жакшы экенин сезет, анын чырагы түн ичинде да өчпөйт. Колун жип ийрүүчү чарыкка сунат, колуна ийик алат. Жардыларга алаканын ачат, муктаж болгондорго колун сунат. Суук болгондо үй бүлөм үшүйт деп коркпойт, анткени анын үй бүлөсү эки сыйрадан кийим кийген. Ким жакшы аял таба алат? Анын баасы асыл берметтерден да жогору. Ага күйөөсүнүн жүрөгү ишенет, күйөөсү кирешесиз калбайт. Ал күйөөсүнө өмүрү өткөнчө жамандык менен эмес, жакшылык менен гана кайтарат. Ал жүн, зыгыр буласын өндүрөт, өз колу менен чын жүрөктөн иштейт. Ал аял соодагерлердин кемелерине окшоп, өзүнүн нанын алыстан табат. Ал таң ата электе эле туруп, үйүндөгүлөргө тамак берип, күңдөрүнө белгиленген иштерди тапшырат. Жер алгысы келсе, ага да ээ болот, өз колунун жемиши менен жүзүмзар отургузат. Белин бекем бууп, булчуңдарын чыңдайт. Ал өз ишинин жакшы экенин сезет, анын чырагы түн ичинде да өчпөйт. Колун жип ийрүүчү чарыкка сунат, колуна ийик алат. Жардыларга алаканын ачат, муктаж болгондорго колун сунат. Суук болгондо үй бүлөм үшүйт деп коркпойт, анткени анын үй бүлөсү эки сыйрадан кийим кийген. Ким жакшы аял таба алат? Анын баасы асыл берметтерден да жогору. Ага күйөөсүнүн жүрөгү ишенет, күйөөсү кирешесиз калбайт. Ал күйөөсүнө өмүрү өткөнчө жамандык менен эмес, жакшылык менен гана кайтарат. Ал жүн, зыгыр буласын өндүрөт, өз колу менен чын жүрөктөн иштейт. Ал аял соодагерлердин кемелерине окшоп, өзүнүн нанын алыстан табат. Ал таң ата электе эле туруп, үйүндөгүлөргө тамак берип, күңдөрүнө белгиленген иштерди тапшырат. Жер алгысы келсе, ага да ээ болот, өз колунун жемиши менен жүзүмзар отургузат. Белин бекем бууп, булчуңдарын чыңдайт. Ал өз ишинин жакшы экенин сезет, анын чырагы түн ичинде да өчпөйт. Колун. Жип ийирүүчү чарыкка сунат, колуна ийик алат. Жардыларга алаканын ачат, муктаж болгондорго колун сунат. Суук болгондо үй бүлөм үшүйт деп коркпойт, анткени анын үй бүлөсү эки сыйрадан кийим кийген. Ким жакшы аял таба алат? Анын баасы асыл берметтерден да жогору. Ага күйөөсүнүн жүрөгү ишенет, күйөөсү кирешесиз калбайт. Ал күйөөсүнө өмүрү өткөнчө жамандык менен эмес, жакшылык менен гана кайтарат. Ал жүн, зыгыр буласын өндүрөт, өз колу менен чын жүрөктөн иштейт. Ал аял соодагерлердин кемелерине окшоп, өзүнүн нанын алыстан табат. Ал таң ата электе эле туруп, үйүндөгүлөргө тамак берип, күңдөрүнө белгиленген иштерди тапшырат. Жер алгысы келсе, ага да ээ болот, өз колунун жемиши менен жүзүмзар отургузат. Белин бекем бууп, булчуңдарын чыңдайт. Ал өз ишинин жакшы экенин сезет, анын чырагы түн ичинде да өчпөйт. Колун жип ийирүүчү чарыкка сунат, колуна ийик алат. Жардыларга алаканын ачат, муктаж болгондорго колун сунат. Суук болгондо үй бүлөм үшүйт деп коркпойт, анткени анын үй бүлөсү эки сыйрадан кийим кийген.